Муниципаль жерге 1 сом акча төлөбөйт экенсиз, аренда төлөбөйт экенсиз. Өзүңүз вице мэрсиз, өзүңүз ушул аренда төлөбөгөндөрдүн аренда топтой турган адамсыз, туурабы? Туура. Мына, а өзүңүз болсо төлөбөйт экенсиз. Мына, эми мени алдап коюшуңуз мүмкүн бир адамды, Айбек Жанашбекович алдап коюшуңуз мүмкүн эки адамды, элди алдай албайсыз да. Поэтому согласно этих материалов нужно провести следственно оперативные мероприятия. Кто у нас там проводит эту работу? Бишкек башкармалыгы. С ним проводить работу. Жарайт. Проводите. Мынау объектилер кимдики? Муниципальный жер. Объектилер кимдики дейт? Объектилер ким колдонуп атат азыр? Жамалбек. Жамалбек өзү колдонуп аткан жери жок да. Сиз колдонуп атасызбы? Бул жерде мен 2008 жылдан бери Токтоп турсаңыз. Мынау бияктын баарын благоустройствосун жасап, бул жерге шахмат борбор дагы, китепкана дагы куруп көргөн, мына жиддилер турат, а бирок талкалап кетишкен. Азыр кичине. Сиз колдонуп атасыз? Колдонуп атам. Так, ушуларга канча аренда төлөп атасыз? Булар аренда төлөбөйт ошо. Кандай төлөбөйт? Токтоп туруңуз. Мынаулардын баардыгы мына муниципалдык сөздө, муниципалдык эмеде, территорияда турат, туурабы? Ооба. Анан эмне үчүн муниципалдык территорияда турса төлөнбөйт? Жери неме, чыр жери ошо. Жок, эмне үчүн төлөнбөйт анда? Чыр жерге эмне коюп алып иштетип атасыз? Булар, мен койгон жокмун, бул элдики. Бул менде, мага аренда сурашып көрсөңүздөр, мага аренда төлөбөгөн. Жөн элдер басып Мыналар турат, сиздики эс эмес. алып турат эмне. Элдин коюп алган кичине мындай неме. Жок, мыналарчы, могулар кимдики? Булар Жөн Жамалбек күйөө жөн жаманат. кылган иштери. Булар да сиздики эмес? Жок. Они аренду оплачивают. Так. Зачем вы? Кана дейт? Так, вот так. Докажи. Мындай кылалы. Аренда сурап атышпайбы? Мындай кылалы. Мен мага бир суроо Жок, берип бул жер койчу. сквер болот деп уже чечим чыккан, азыр Чечим чыккан эмес, мындай. Жамалбек. Ооба. Жамалбек Самарбекович, вице-мэр города Бишкек. Сиздин ушул жерди пайдаланып, өзүңүздүн максатыңызга бир нече жылдан бери пайдаланып, 6 жылдан бери пайдаланып келатканыңызды элдин баары билет. Мына, эми мени алдап коюшуңуз мүмкүн бир адамды. Айбек Жанашбекович алдап коюшуңуз мүмкүн эки адамды. Элди алдай албайсыз да. Мына, элди алдай албайсың да. Мына, ак көз, кара көздөр турат, ушуну кантип алдайсың? Айтылачы. Кантип алдайсың? Мына, документальный түзүшүптүр мына. Тем более бул жерде оперативниктер иштеди баардыгы. Баарын айкындашты, дайындашты. Мына, бул жерди сиз 6 жылдан бери колдонот экенсиз, 1 сом аренда төлөбөйт экенсиз мамлекетке. Так? Элдин баарын жасап чыккан благоустройство. Төлөбөйт экенсиз аренда. Жасап чыгасыз, жасап чыкпайсыз, это не ваша земля. Это муниципальная земля. Так? Муниципаль жерге 1 сом акча төлөбөйт экенсиз. Аренда төлөбөйт экенсиз. Өзүңүз вице-мэрсиз. Өзүңүз ушул аренда төлөбөгөндөрдүн аренда топтой турган адамсыз, туурабы? Туура. Мына, а өзүңүз болсо төлөбөйт экенсиз. Анан дагы айтасыз, бул меники эмес, мен билбеймин дейсиз. Уят эмеспи? Возили айтып. Так, смотри, Джамалбек, надо быть мужиком. Понимаешь? Надо быть мужиком, надо отвечать за свои содеянное. Ответственность надо брать, уметь надо. Если ошибку допустил, надо сказать, попросить извинения у этих населений, сказать: «Уважаемое население, извините, я неправильно сделал, теперь исправлюсь». Вот это другое Кечирип дело. коюңуздар, мен оңдоп берем баарын. А Джамалбек Ирсалиев, вот вы допустили здесь моральную ответственность перед населением. Баштап жасайм. Так, кроме того, вы допустили уголовную ответственность. Так, государство, муниципалитет, город Бишкек от этой территории должно было получить свои выгоды, так, получить здесь арендную плату, а вы здесь бесплатно используете. Это недопустимо. Недопустимо такому человеку, как вы, вице-мэру города Бишкек. Кечирим сурайм. Понимаете? Ошондуктан сизди биз жоопко тартышыбыз керек. Башка айла жок. Биз жоопко тартпасак болбойт. Мен Ырсалиев Жамалбекти укканда келгим деле келген жок. Себеби мен сизди жакшы тааныйм. Жакшы тааныйм. Ошондуктан но в любом случае мы будем его как бы ответственность пересматривать. Так? Вот собраны все соответствующие материалы по отношению к нему. Так. И чтобы и в других местах тоже. Есть информация не только здесь, и в других местах также вы даете поручение или там покровительствуете тем, чтобы не собирать аренду. А вы сами должны были собирать аренду. Вот здесь конкретно указаны факты, я не буду это прочитывать, чтобы там не было всем доступно. Так? Это будет доступно нашим расследователям, то есть следователям. Поэтому уже доследственные проверки в АИС ЖУИ зарегистрированы, ваши материалы. Так? Поэтому, согласно этих материалов нужно провести следственно-оперативные мероприятия. Кто у нас там проводит эту работу? Бишкек башкармалыгы. С ним проводить работу. Жарайт. Проводите.